сөз Момбеков Рыскелди Чыныбековичте. Рахмат, айдаған чөкі. Мен арғанда мәселені алқағында айта тұрған бір өтініш, же болса бір өкініш, бұл екі көмірін таласта меңдеген адамдар митингке шығып, бір ғана талап қойышты. Алар Өмірбек Бабановты үй қамағына шығару бойынша талапты қойышты. Мен ушул мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары Кумтөр окуясы боюнча болуп жаткан акыркы камоолор боюнча өзүмдүн калыс пикиримди айтпасам калк кечирбейт, таамай сөзүмдү айтпасам тарых кечирбейт. Эми Кумтөр боюнча кылымдын кылмышы болгон Кумтөр боюнча эки гана келишим негиз болгон, эки гана адам күнөөлүү деп эсептеймин. Бул бири 2003 жылкы келишим Аскар Акаев, анан 2009 жылкы келишимди Курманбек Бакиев. Биринде биз үмүтүбүздөн, үлүшүбүздөн ажырасак, экинчисинде үмүтүбүздөн ажырганбызда. Калган Кумтөр боюнча камоолордун бардыгы бул ошол саясаттын курмандыктары деп эсептеймин. Эми Өмүрбек Токтогуловичке кылмыш ишин козгоп атпайбы? Али билер азыркы Асылбек Жээнбековго, Төрөбай Закировичке деле, андан кийинки экс депутаттардын бардыгына эле ошол 2013 жылдагы Садыр Нуркожоевич комиссиянын чечимине каршы болгонсуңар, ал улутташтырууга макул эмес болгонсуңар депчи. А эмне үчүн азыр мен улутташтыруу жөнүндө идеяны демилген алып чыксам бардыгыма каршы болуп атат? Эмне үчүн анда каршы болуп атат? Мына менин колумда мамлекеттик комиссиянын корутундусу 800 беттен турат. Ошол 800 беттин бир дагы бетинде Бабанов деген сөз жок. 2013 жылкы мамлекеттик комиссия Темир Сариев жетектеген бир дагы жеринде Бабанов жөнүндө сөз жок. Анан эмне үчүн аларды азыр абакка салып салды. Эми чын-чынына келгенде, эгер Кумтөр менен чыныгы акыйкат иликтөө боло турган болсо, акыйкат саясат тура турган болсо, анда 2003-2009 менен башташ керек болчу. А келип эле бер жактан баштап атпайбы? Мунун бардыгы мен айтам тарыхты бурмалоо болуп эсептелет. Эми Өмүрбек Токтогуловичту мен жакшы билем. Биз партиялаш болбосок дагы жеңилин айтсам жердеш болобуз. Анын бизнеске кандай келгенин тетиги Бакирдин Жамалович билет, саясатка келген мен жакшы билем. 4 жолку чакырылыштын депутат болгон. Анан ага азыр Кумтөр боюнча койгон айып бул жанагы кесиптешим Каныбек Капаш айткандай эле крокодилди талас суусунан издеп атат да. Эгер ошондой эле чындан эле ошондой кылмышы боло турган болсо, Өмүрбек Токтогулович 2012 жылы өкмөттү баштап турган кезде Темир Сариев финансы министри болчу, экономика министри болчу, Акылбек Жапаров финансы министри болчу. Анда алардын да жоопкерчилиги каралыш керек. Өкмөт мүчөлөрү катары мына экөө тең 2 жолу мамлекеттик комиссияны жетектеген мына ошол корутунду менин колумда турат. Анан кийин бул жерде мен мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары мен күбө катары айтып бул жерде чоң саясат. Мына кече Америкадан утулдук. Эгер чындан эле боло турган болсок, анда улутташтырышыбыз керек. Арбитраж соттон утулсак утулабыз, бирок аферисттерден кутулабыз деп. А бирок калганын бардыгы